Кымбаттуу, коргошундан салмактуу, алтындан ардактуу бир туугандар, мына күн менен түн тогошкон 21-мартты тээ кылымдар бою чыгыш элдери Нооруз же жаңы күн деп атап белгилеп келишет. Мына миңдеген жылдар өтсө дагы, ушул өзүнүн формасын, маңызын жоготпостон, чыныгы элдик майрам болуп калды. Бул күнү өзүңөр көрүп аткандай, жакшы бата, арча түтөтүп, айлана тегеректин баарын аластап, жаманчылыкты айдап туруш кыргыз элинин турмушундагы табигый иш болуп калууда. Мына бүгүнкү Нооруз майрамы жылдан жылга массалык, бүгүнкүдөй мааниге ээ болуп баратат. Ошон үчүн майрамыңар кут болсун. Анда уруксат берсе, бата берип коелу. Омин. О Жараткан, жакшылыгыңды аяба, пайгамбарыбыз батасын берсин, бак дөөлөтүн берсин, Умай эне бак берсин, узун өмүр жаш берсин, берекелүү баш берсин, казан толо аш берсин, калайык калк аман болсун, капасы жок заман болсун, кампабыз данга толсун, дасторконубуз нанга толсун, жайытыбыз малга толсун, аксакалдарыбыз акылман болсун, байбичелерибиз мээрман болсун, кыз келиндерибиз уяттуу болуп, жигиттерибиз эл жерин сыйлаган, эл жерин коргогон эр жүрөк баатыр болсун, балдарыбыз бизге өбөк болуп, ата энесине жөлөк болсун, өлкөбүздө тынчтык болуп, айдан аман, жылдан эсен бололу, учуңар узарсын, өрүшүңөр жайык болсун, кыдыр даарсын, кылымга атың таанылсын, Кудай берген дөөлөтүң кубаласа кетпесин, Теңир берген дөөлөтүң тебелесе кетпесин, бар бала, жок жала, жаман көз, суук сөздөн, бөөдө кырсыктан сырткары кылып, Кудайым момундай алааматтан алыс кылсын. Ушу мына алакан жайып жакшылык тилеп отурган ар бирибиздин үй бүлөбүзгө Кудай тынчтык, ынтымак, ырыскы, ыйман, кут, береке бере берсин, Кудайым бере берсин. Омин деп коелу. Кол чабуулар.